Мына машинадай болуп калыптыр. Карачы, бүт переделка кылып алган. Адам отура турган кылып, мына жерде мынандайдан баштап бирден адам, анан эки, нар жактарын бүт ачып койгула. Жеңил кирип, мына жерден кандай адам кандай өтүп, кандай чыгат? Мына жерге карачы, кеңейтилип, анан бирден эме коюп туруп, арка жагына экиден болуп кетиш керек. Кудай сактасын, бир нерсе болсо, ГАИ каяктан чыгат элдер? Эмне үчүн карабайсыңар? Ана аварийный эшиктер бүт тосуп алыптыр. Ал жерде ремень тартып коюш керек, аркасына эки адам эки чекесине отуруп, ортосун ачып коюш керек. Мынаны оңдоп туруп, капитальный ремонт кылып туруп атат. Силерде жок, мына мен түшүнөм, тиричиликтеп жүрөсүңөр, бала чака багабыз деп жүрөсүңөр, жыргаганыңардан маршрут айдаган жоксуң, мен аны дагы түшүнөм. Бирок элге шарт түзгүлөңүздөр, адам таштайсыңар. Макул, кечирим сурайм силерден, мындай токтотуп койсом болот. Ичи муздак элеби? Кондиционер иштеп атабы? Келгенден бери сиз айдайсызбы? Эмне, машинаны мына чаңдарын жуубайсыз, караңызчы, чаң. Бул үчүнчү рейс. Үчүнчү рейс болот. Ар бир рейсте мындай влажный эме туруш керек. Шапка менен. Тазалап элде түшөт да, мал ташыбайсыңар да. Жаңы автобус болсо, кондиционерлер иштейби, иштебейби? Кондиционер жок. Жок. Айнектер ачылабы? Ачылат, баары мына ачык. Ач, мына чехолдорду канча эле билет? Мына караңыз, жылтырап кетиптир, мына караңыз. Бир айда бир жер болуп атат да. Тез жууң, жеңил убактыңыз. Жуудуртуң. Ошол жерде жетекчилерге айткыла, биз мына өзүбүз тиктирдик ошону. Ар бир неде тигип болгондо мынаны жылтыратып калган, кара, бүт жылтырап кетиптир. Мына караңызчы, мисалы, ак көйнөгү менен дагы отурса, кандай май болуп кетиптир, кара, май. Түшүнүп атасызбы? Бул слесарьлар отурбайт, адам отурат. Караңыз, автобустун эмеси, көрдүңүзбү, бүт май болуп кетти. Ондо жаңы алып бердик силерге, элге ушу иштесин ушу автобустар. Силер частный автобусуңар эмес да, частныйды да карап атабыз. Оңдоп, түздөп, жакшылап шарт түзгүлө. Эмнесине токтоп кеткен. Отуруңуз, караңыз, капа болбоңуз, отуруңуз, бизди туура түшүндүрмө кабыл айтып коюңуз баардык коллегаларыңызга. Мен баардык жерде токтотуп эле, случайно түшүп карап атат, оңдойлу, түздөйлү. Сен автобус таза болуп, мен келем. Эң тазасы. Ооба. Тазасы ушул болсо, мына шакмагын айт. Жана анын жууп элек.